Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Чыкты, бирок мындай өкүм чыгарганын жок болот го. Чынар эже, кандай чечим чыкты? Кандай чечим чыкты? Канчага чейин? Чечим боюнча. До 13. До 13 октября? Үй камагынан чыгарылды. Саясаттар комиссиясы. Кырдаал боюнча кандай комментарий бересиз? Кырдаал баардыгы эле мыйзам негизинде, мен ойлойм, акыркыга тергөө жүргүзүлөт. А сизге коюлган айыптоо боюнча эмнени айта аласыз? Айып боюнча адвокат менен сүйлөшсөңүздөр жакшы болот ошол боюнча. Жок. Можете прокомментировать. Макул эмесмин. Вот сейчас говорят, что это личные ваши счеты. Больше комментарий не могу давать. Азыр мен тергөөчү Мойдонов менен сүйлөштүк баардыгын. Ошол үй камагына неме боюнча соттун решение си чыкты да, чечими. Рахмат силерге. Сизге дагы толук ишеним артып турасызбы ушул адилеттүүлүк менен чечилишине? Мен өзүм укук коргоо органдарына иштегенмин. Ошондуктан мен бир гана укук органдарынын баарына ишенемин. Демек, адилеттүүлүк көрүнөт деп ишеним артасыз? Сөзсүз Бул түрдө. жерде министр Мыйзамга ишенем. Министр Кашкар Жумушалиевдин да кызыкчылыгы болду, ошону көрө албастыгынан сизге айып тагып атат деген сөздөргө кандай комментарий берет элеңиз? Мен бул боюнча убакыт келгенде айтылат деген сөзмүн, азырынча эчтеке айта албайм. Ар бир адамдын өз абийирине койдум. Демек, экөөңүздөрдүн пикир келишпестигиңиздер бул чындык, э? Мен азырынча айта албайм. Баардык убакыт сааты келгенде сөзсүз түрдө кошумча маалымдап. Переговоры можете сказать? Переговорду тасмада көргөзүлгөндөн мен жүргүзгөм өз учурунда. Башка айта албайм. Мен айта албайм, мен уже кол коюп бердим да мен тергөөчүмө. Качан качат ушундай? Жок, мен постоянный немеде болом. Мындан кийин кадамдарыңыз кандай болот? Баардыгы мыйзам негизинде чечилет. Рахмат.